Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде акшам берүүсү. Аны мен Динар Турдугул алып барам. Бүгүн бизде конокто Таза Кыргызстан саясий партиясынын лидери, Коопсуздук кеңешинин мурдагы катчысы Марат Иманкулов. Бүгүн биз өлкөдөгү саясий кырдаал жана коопсуздук маселеси боюнча сөз кылабыз. Марат Муканович, саламатсызбы? Студиябызга кош келиптирсиз. Урматтуу. Өткөндө Кыргызстандагы Кытай элчилигинде болгон жардыруудан кийин Кыргызстанда терроризм маселеси ойлонто турган маселе экендиги белгилүү болду. Ага чейин улуттук коопсуздук кызматы Ислам мамлекети тобуна тиешелүү бир адамды кармашкан. Негизи эле ушул окуяларга байланыштуу өлкөдөгү коопсуздук маселеси кандай? Мурдагы коопсуздук кеңешинин катчысы катары сиздин бааңыз. Эми бул акыркы жана Кытай элчилигинде болгон жардыруу бизди көп нерсеге ойлонто тургандай болду да. Менин оюмча бул биринчиден ошо террористтик уюмдар ким гана жардырбасын, кайсы террористтик же экстремисттик уюмдун адамдары жардырбасын, бул биринчиден өзүнүн күчүн демонстрациялоо түрүндө көрсөттү го деп ойлойм. Экинчиси биздин коопсуздук жагында чаралардын сыноого алынды да. Кандай чаралар көрүп атат, мамлекет даярбы ушундайларга, мамлекет алдын ала алабы, биздин ушу эң жана уязвимый жерлерди издегендей кылды да, сынап көрдү окшойт биздин. Биз ушуга даярбызбы, даяр эмеспизби? Эми бул экстремизм, терроризм деген бул билесиздер, муну акыркы бир 10-15 жылда абдан эле жалаң эле биздин Кыргызстан эмес, бүткүл дүйнөсүндө бул коркунуч жарата турган бир көрүнүштөргө айланып калды. Эми мен ачык эле айтышым керек, бул жерде бул терроризм, экстремизмди даже геосаясий иштерге пайдаланып аткандарын биз байкап атпайбызбы? Мына азыр жакынкы чыгышта болуп аткан окуяла эмне болот? Мамлекеттер жоюлуп кетип атат. Миңдеген, миллиондогон адамдар курман болуп атат. Миллиондогон адамдар качкын болуп бир өлкөдөн экинчи өлкөгө, же болбосо башка бир континенттен экинчи континентке качып жөнөп атышат. Үй бүлөлөрү менен жалгыздап, бул өтө чоң трагедия болуп атат дүйнө жүзүндө. Мына ушул экинин баарын тең биздин мамлекетке кандай коркунуч жана чакыруулар болсо, мына ошолордун эң негизгилери да. Бизден башка мамлекетке бизге келип кол салып келет деген коркунуч жок азыр бизде. Биз көп мамлекеттер менен тынчтыкда жашайбыз, алар менен биз дагы аларга кол салбайбыз, алар да кол салат деген бизде коркунуч жок. А вот экстремисттик, террористтик жана ушундай уюмдардын бизге чабуулу коркунучу дагы эле сакталып турат. Кытай элчилигиндеги жардырууну азырынча эч бир тарап өзүнүн мойнуна ала элек да. Окуяны ким жасагандыгы да белгисиз боюнча калды. Бул негизи эле бул уйгур сепаратисттериби же кимдер деп ойлойсуз? Эми ал конкретно кайсы адамдар жасаганын бул эми тергөө көрсөтөт болуш керек. Азыр тергөө жүрүп атат. Анан оперативдик иликтөөдөн тергөө менен биригип алып булар акыры уюштургандарды дагы, аны каржылаган адамдарды дагы табат болуш керек деп ойлойм. Эгерде таба алса. А бирок биз азыр бул жерде отуруп алып биз болжолдоп божомолду гана айтышыбыз мүмкүн да. Да азыр дүйнө жүзүндө ар кайсы дүйнө жүзүнүн булуң булуштарында ар кандай террористтик, экстремисттик уюмдар бар. Ошонун ичинде биздин мамлекетте террористтик деп табылган чыгыш ислам жанагындай чыгыш Түркистан ислам кыймылы деген уюм бар. Ал бизде сот тарабынан террористтик табылып, ошол эки иш аракеттердин баары тыюу салынган. Мына ошонун адамдары бар. Ал адамдар азыр жакынкы чыгышта жанагы ислам мамлекети деп ат менен жүргөн террористтик уюмдун катарында жүрүшөт. Афганистандын түндүгүндө азыр жанагы талибан кыймылынын арасында жүргөн ар кандай террористтик топтор бар. Мына ошолордун арасында да аралашып жүрүшөт. Көп жылдардан бери булар машыгуудан өтүп атышат, жардырууларды жасаганды үйрөтүп атат. Мына ошол адамдар мүмкүн болушу мүмкүн деген менде бир эме бар да, мындай божомол бар. Андан тышкары көп кызыктар уюмдар бар, адамдар да бар. Муну башка уюмдар да жасап койбошу, ошолтошу мүмкүн. Же болбосо биздин Кытай элчилигинде жардырып коюп туруп, Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы мамилени солкундатканга аракет кылгандар да бар. Бул чоң саясий күчтөрдүн дагы жазасы мүмкүн. Бирок аны ким жасаганын эми только тергөө гана тактап берет го деп ойлойм. Эгерде тергөө аягына чыга алса. Бирок ошондо мен көп күмөн санам бар да. Анткени бул деген мындай иштерди тергөөш үчүн абдан
даярдалган кесипкөй профессионалдар адам отуруш керек да. А бизде бул тармакта кесипкөй адамдар жетишсиз деп ойлойсузбу? Жок, бизде бар. Бизде көп профессионалдар бар. Биздин мен ошо өзүм иштеп келген улуттук коопсуздук кызматында абдан көп профессионалдар бар. Жаштар да бар. Тажрыйбалуу адамдар да көп алар. Муну кадр темасында сөз кылалы. Негизи эле ушул окуялардан кийин биздеги коопсуздук абал кандай болуп турат? Коопсуздук абал эми мындай да, бул коопсуздук мамлекетке болгон коопсуздукту мен мындай условно экиге бөлгүм келет да. Бирөө тышкы коркунучтар, тышкы ошондон коопсуз сакташ керек жана ички коркунучтар жана чакыруулар. Ошо ички жана тышкы коопсуздукту кандай камсыздай алабыз? Мисалы ички коркунучтар боло турган болсо, чакыруулар боло турган болсо, бул биздин саясатка байланыштуу, бул биздин бийликке байланыштуу. Эми азыр көрүп турасыздар, бизде кандай болуп атат? Экстремисттик уюмдардын азыркы болуп аткан биз таң калып атабыз. 500 жакын биздин жараныбыз Сирияга кетип калды деп биздин укук коргоо органдары ачык айтып атышат. Алар кайдан аякка жерге кетип калды? Аларды бирөө келип эмне даярдадыбы? Бийерден келип аларды жанагындай орусча айткандай вербовка кылып алып кетиштиби? Алардын мүмкүнчүлүгү болгон жок, убакыт деле болгон жок. А мунун баарын негизинен булар даяр болчу. Акыркы 15-20 жылдын ичинде бизде могу 90 жылдын аяк жылдарында түштүк областтарда, Ош, Жалал Абад областында, Баткен жакта биринчи ошолордун ячейкалары пайда болгон. Мына ошолор сырттан келген. Бизде ички эч негиз жок болчу, ичтен пайда болгонгочу. Сырттан келген экстремисттик уюмдар ошол экени ошолор немистарлары келип ошону түзө башташкан, каржылай баштаган. Анан алар көбөйүп отуруп, акыры анан азыр миңдеген адамдар, 10,000 деген адамдар уже даяр болду ошолордун катарына, рекруттар. Анан биз эмне үчүн ошого жол бердик дегенде суроо турулат да. Укук коргоо органдары каякка карап жүрдү, атайын кызматтар каякка карап жүрдү. Биз карап эле жүрдүк, баарын көрүп аттык. Мурдагы бийликтердин эң чоң кемчилиги ушундан болду. Ошол процесстер жүрүп атканын биз маалымдап жогорку бийликке чейин жетишип турчубуз. Керек болсо жогорку мамлекеттик деңгээлде ушуну карап чыгып, мамлекеттик чоң чараларды көрүш керек деген биз өзүбүз сунуштарды берип жүрдүк. Бирок ошол кезде мамлекеттин жетекчилери, өкмөттөр бул деген укук коргоо органдарынын жумушу. Бул азыр биздин коопсуздукка чоң таасирин бербейт. Коркунуч деле эмес. Мына ошолордун милдети ошолор өздөрү ушу менен алектенип ушуну токтотсун дегендей бир көз караш менен жүрүп, акыры келип аягы мына ушу менен келдик азыр. Бир да область, бир да район калбай калды, экстремисттердин уюмдары жок. Анткени билесиздер, бул экстремисттик уюмдардын негизги мунун жанагындай кыймылдаткычы бул идеология. Экстремисттик идеология. Экстремисттик идеологияны элге жетиш үчүн, ошо идеологиянын максатына жетиш үчүн ар кандай ыкмаларды пайдаланат. Ошонун эң коркунучтуусу булар исламды, биздин динди пайдаланып атат да өз кызыкчылыгына. Исламга үйрөтөбүз демиш болуп, исламдын коргоочулары, исламдын талапкерлери катары көрсөтүп өзүн. Бирок алар чынына келгенде булар исламды жөнүндө жамынып алып жазып аткандар да. Исламды жамынып алып булар өздөрүнүн экстремисттик идеологиясын элге таратып, ошол экени өзүнүн программасына жетишүү. Ишке ашырып жатышат. Мына ушул эң коркунучтуу болот. Анан идеология менен карандай кара күчтү сала берип, укук коргоо органдарды күчтөрдү салып берип, анан күч менен ошону токтотуп деген бул өтө чоң жаңылыш болгон да. Анткени күч менен идеологияны, мээнин ичинде жүргөн идеологияны талкуулаш кыйын. Ага бир эле жол бар, ошол эки идеология ошого каршы тура турган, элдин колдоосунда болгон, мамлекет тарабынан колдоого алган идеологияны карамага алып коюш керек. Эл, коом ошол эки экстремисттик идеологияны кабыл албагандай кырдаалып түшүш керек мамлекетте. Мына ошондо качат. Алар укук коргоо органдарынан качпайт алар. Кээбирсе алар провокацияга да баратпайбы? Эптеп алар менен тийишип алып турган түрмөгө түштүн. Түрмөгө жатып алып, түрмөдө жаткан биздин жанагы камалган адамдарды да өзүнө тартып атпайбы? Көп адамдарды ошентип тартып алышты. Кылмышкерлерди өзүнө тартып алды. Жана кылмыштуу дүйнөдөгү адамдар менен анан экстремисттик идеология менен кошулганда бул өзүнчө эле бир жанагы абдан коркунучтуу бир смесь болуп калып атпайбы? Мына ошолордун баары адамдардын көпчүлүктөрү жанагы Сирияга алып кеткендер ошонун болду. Күтүп жаткандар бар. Алар мына Сирияга эмне алып кетти? Сирияга аякта жана ислам кыймыл деген террористтик уюм өзлөрүн биз халифат түрүндөгү ислам мамлекетти курдук деп койду. А биядагы экстремисттик уюмдардын дагы негизги максаты, акыркы максаты ушул. Ушул Кыргызстан, Орто Азия чөлкөмүндө биз халифат мамлекетин курушубуз керек деген максат койгон. Бирок радикалдуу топтор болсо жана террористтик уюмдар жана Өзбекстандын ислам кыймылы деген анан башка ислам жихады деген жана топтор бар,
алар болсо радикалдуу жол менен жетишебиз, куралдуу күчтөр менен ошентип халифатты курабыз деп алар максат койгон. А кээ бир экстремисттик уюмдар, Хизб ут-Тахрир деген уюмдар, алар биз тынчтык жолу менен, түшүндүрүү жолу менен, элди үгүттөө жолу менен ошого жетебиз деп. А ким кепилдик берет? Эгерде ошого жетпей калса, алар биригип радикалдуу жолго чыгып кетпейт деп. Мына ошонун катарына чыгып алып турат, радикалдуу жолго өтүп, мына Сирияда ислам динин сактайбыз, ошону коргойбуз деген шылтоо менен баралып жанагындай террористтердин катарында согушуп жүрүшөт. Ооба. Учурдагы өлкөдөгү саясий кырдаал бул коопсуздук маселеси менен түздөн түз байланыштуу да. Туура. Анан негизи эле айтсаңыз, учурдагы саясий Кыргызстандагы саясий абал боюнча сиздин бааңыз кандай? Эми саясий абал бизде могу жаштан баштап кичине курчуй баштаганы менен байкап атам да. Кырдаал курчуй баштады. Акыры аяк эмне келип жетиш азыр айтыш да өтө кыйын болуп калды. Мисалы бул эмнеден келип чыкты? Ушу таталдашуу, курчуу. Анткени мынакей 2010 жылда Бакиев режимин жанагындай күч жолу менен кууп чыгып, убактылуу өкмөттү орнотуп, элдик бийлик орноду деп эл чоң үмүт жасай баштаган азыркы бийликтен. Алар күткөн бир чоң бир кардиналдык кардиналдуу бир кадамдарга барып элдин турмушун жакшыртып мамлекетти таптакыр башка өзгөрө турган чоң жолдорго салат деген үмүт пайда болгон. Бирок азыр андан бери 4-5 жыл өткөндө эми эмне болду? Элдин баары көбү байкап калды. Бая күткөн үмүттөр акталбай атканын байкап атат да элдин көбү. Мисалы азыр биздин республикада эмне болуп атат? Жакырчылык абдан чоң деңгээлге жетип калды. Элдин баары азыр даже ун алып этти айтпай эле койгон, эттен башка продукт ун алганга кыйналып калышты. Тандап жеп калышты алар. Андан тышкары жумушсуздук. Миңдеген эмес, миллиондогон адамдар бизден чыгып кетпедиби? Мына мен жакында Россияга барып келдим элем. Ошол жерде мен мекендештер менен жолугуп сүйлөшүп калсам, алар айтат, Россиянын аймагында 2 миллион кыргыз жаран жашайт дейт. Мына ушул ал 1 жылда болгон жок, 5 жылда болгон жок. Ал көп, мына 10-15 жыл, 20 жылдын ичинде тапталды. Бирок ага эле жатат да, токтогон жок, бул процесс токтогон жок. 2 миллион деген биз азыркы 6 миллиондун 1/3 бөлүгү деген сөз да. Аякта кимдер жашайт? Жумушка жарактуу жаш, негизинен жаш биздин адамдар жашайт. 18-16 баштап 40-45 чейинки адамдар ошол жакта жүрөт. Жарата турган мезгил, иштей турган мезгилдеги курактагы адамдардын баары ошол жакта жүрүшөт. А биякта кимдер? Алар эмне кетип келди? Ошо жумушсуздук жоктугунан эптеп ата энесин, бала бакырасын багабыз деп ошол жактан барып кандай жумуш болсо да таап иштеп биякта балдарды багабыз деп. Мына ушулдеки жумуш орундарды биякка түшсө болот беле? Ошолор агылган башка жакка мамлекеттерге барып жумуш иштейбиз деген адамдарды барып ушул жерден жаратып, ушул жерден иштеп бала бакырасын бакса болот беле? Болмок. Мына ушул дагы үмүт түзгөнгө абдан түрткү берди да. Андан тышкары баягы эле илгерки эле азат саясий топтордун тирешүүсү, баягы эле бири бири менен ал жылдап урушмайы, башка эчтеке өзгөргөн жок да, бири бирин камамай. Анан жазында эмне болду? Мынакей ушул үмүттүн үзүлгөнүн бир себептердин бири жанагы саясий кээ бир топтордун чыдамы кетип калып активдүү жолго чыгабыз дешип, митинг уюштурабыз, курултайларды өткөзөбүз деп баштап, анан ошолкени жанагындай интернеттерге чыгып кеткен кандайдыр бир сомнительный бир видеороликтердин негизинде азыр 3 саясий топтун жетекчилерин камап койду. Бул күч менен колдонуп мамлекеттик бийликти тартып алат деген шылтоо менен. Анын аягы эмне болот билбейм. Эгерде ачык сот болуп, атаандаштык сот болуп, кийлишпеген сот, бийлик тараптарынан кийлишпеген сот боло турган болсо, мунун баарын далилдеш менин оюмча кыйын болот болуш керек. Биз күнөөнү башка жактан издебейбиз, четтен издебейбиз, өзүбүздүн ичибизден издеш керек да. Мына ички коопсуздук ушунун баары. Эгерде ичибизде саясий кырдаал болуп, жана айтып аткан кемчиликтердин баарын бийлик 5 жылдын ичинде чоң олуттуу жумуштар жасаганда мындай кырдаал курчубайт болчу. Аны эми сырттан келе турган бизге коркунучтарга айтылат. Жана мен башында айтып кеттим, агрессорлор келбейт. Чоң мамлекеттер бизге кол салайын деген бирөөнүн дагы планда жок азыркы мезгилде. Бирок жанагы окшогон экстремисттик анан террористтик уюмдардын бизге кирип келип, бизде баш тополоң чыгарып, бирде биздин саясий кырдаалды курчутуп, даже бийликке сүргөсүтөбүз деген күчтөрдүн аракеттери бар. Мына ошол эле жанагы ислам кыймыл деген уюмдун жетекчилерин билдирген билдирүүлөрү, азыркы Афганистандын түндүгүндө болгон топтошуп аткан топтор, улам улам Тажикстандын чек арачылары менен кабышууга кирип, Түркмөнстандын чек арасына кире барышып, мына ошолордун баары аракеттери да бизге келиш. Баягы эски жумуштарын кайталайбыз деген
Чегара демекчи азыркы учурда Аксы Алабука аймагында үңкүртө маселеси дале чечилбей жатат. Бул маселе кандай чечилиши керек? Негизи эле азыр чегара маселеси бизде кандай болуп турат? Эми бул үңкүртөнүн тегерегиндеги азыркы чыр-чатактын баары тең бул. Менин оюмча бул жакшылыкка алып келбейт. Негизинен бул чегара проблемасы бизде көп жылдан бери чечилбей жатат. Мурдагы эки режимде ушу чече алган эмес, азыр да чече албай жатат. Азыркылар чече турган түрү жок. Мына көрүп атасыздар, азыркы көчмөндөр оюну болуш керек. Биздин жана эгемендиктин 25 жылдыгынын майрамдары болду. Булар керек мамлекет үчүн, коом үчүн керек. Оюндар да керек. Бирок эми ушул оюндардын шылтоосу менен болгон өкмөтү дагы жогорку кеңештин бүт составы менен депутаттарын барып ушу көлгө көчүп барып азыр ошол жерде оюндарда жүргөн бул. Бизде жана чегарада мондай кырдаал болуп атканда бул мен түшүнүксүз нерсе да. Төрт жаранбыз азыр текти жатат. Ал төрт жаран деген азыркы түзүлгөн кырдаалдын эмелери эми курмандары болуп калды. Жана орусча айткандай алар жертва болуп атат да бул ситуациянын. Ошолордун тагдырын ойлогон иши жок. Эки жолу заявление кылып койду, биздин тышкы иштер министр билдирүү жасап койду, эл аралык уюмга барып ошол жерден бошоткула деп койду, а конкреттүү кадамдар көрүнбөй атат. Мына кечээ биздин Ислам Каримовдун жана койгону барганда биздин премьер министр барып катышты, чечип келдиби, чечип келген жок, ал жөнүндө сөз да жок, кабар да жок. Анан биздин депутаттар эмне унчукпайт, саясий ошолки фракциялардын лидерлери эмне бул жөнүндө сөз кылышпайт. Баары тең көчүп алып турат, Кыш көлдө майрамдап жүрүшөт. Ушундай болбойт да. Биз эгерде ынтымак өнүккөн коом боло турган болсо, коомдун ичинде бир адамдын башына түшкөн бир ушундай түйшүктү коом биргелешип чечкенге аракет кылыш керек да. А коомдун ичинде эң активдүү жагы бул ушул биздин саясий лидерлер да. Алар бир аракет кылган жок. Өзүнүн кесиптештерине Өзбекстандын парламентте да бир кайрылуу жасап койгон жок. Чегарачыларды салып бере койду. Чегарачылардын жумушу эмес бул. Чегарачы деген түзүлгөн тапшырып берген чек аранын ошол экени кайтарат алар. Ошол чек арадагы коопсуздук кырдаалды сактаганга аракет кылат. Башка жумуш жок. Алар жана жер бөлүштүрүү, жана андай такталбаган жерлерди чечиш чек ара кызматынын милдетине кирбейт алар. Эгерде кире турган болсо анда чатак чыгып кетиши мүмкүн. Бул деген өкмөттүн жана президенттин түздөн-түз жумушу. Алар ошо чек араны тактап бериш керек. Кырдаалды түздөп бериш керек. Ошону чек арачылар ошол экени кайтарып биздин чек араны коопсуздугун сактап бериш керек. Чек ара кооптуулугу боюнча азырынча бизде Өзбекстан менен гана ортодогу маселе болуп атат. Анан негизи эле кечээ жакында өзүңүз билесиз, Өзбекстандын журт башчысы дүйнөдөн өттү. Негизи эле бул маселе эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерди канчалык деңгээлде өнүктүрөт, же болбосо балким артка тартышы мүмкүн дейсиз беле. Эми бул Өзбекстандын президенти Ислам Абдыганович Каримов, билесиңер, эми бул кыйын жетекчинин бири болчу да, эми ушу биздин Орто Азиядагы мамлекеттердин эң тажрыйбалуу өлкө лидери деп айтсам болот да. Анан эми азыр Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда мамиле жанаң эле ушул эки Каримов менен Каримовдун тегерегине болгон жок да. Бул мамлекеттик саясат. Жалаң эле бир адамга чектелген эмес. Биз азыр ойлоп атабыз, азыр ушу Каримов кетти, Каримов менен кошо таптакыр башка өзгөрүүлөр, андай эмес. Бирок коомчулук арасында бул киши кармап тургандыгы айтылып жатат да. Бул киши да өлкө мамлекет жетекчиси катары, президент катары ушул маселенин баарын анын аркылуу өтчү. Аны менен макулдашмайынча бир маселе чечилчү эмес. Бирок бул мамлекеттик саясат да. Азыркы киши өтүп кеткенден кийин өзү эгели өзүнө дагы бир лидер шайлап алат азыр. Анан бул кырдаалды өзгөртүш үчүн биз мамлекеттик болгон бири бирине болгон жанагы карым катнашты өзгөртүшүбүз керек. А жанагы эле бир кишиге байлап койгондо андай туура эмес болот. Ал киши өтүп кетти, эми жаңы лидер келгенде баары өзгөрөт деген болбойт. Ага биз кадам жасашыбыз керек. Биз тараптан да кадам жасашыбыз керек. Биз тараптан алар көрүш керек. Биз жүрөгүбүздөн чыккан ак ниет жана андай бир саясат жүргүзүп атабыз. Биз кызыктарыбызды абдан көрсөтүш керек аларга. Аларга андай бир кандайдыр бир активдүү иш чаралар менен барып алар менен иштеш керек. Алар да кызыктар. Чек арада маселелерди чечиш үчүн өзөк тарапта кызыктар. Анын бийлиги да кызыктар. Анткени мен аякта түштүктө иштеп келгем. Оштодо иштегем, Жалал абадда да иштегем, аяк кырдаалды жакшы билем.
анткени бул чек арага жакын аймактагы айыргычтыктар кыргыз тарап болобу өзбек тарап болобу бири бири менен абдан тыгыз байланышты. Кыз берип кыз алып дегендей бири бирине кирип конокко барышып керек болсо өзбектин тараптагы адамдар чыгып келип эртең менен келип бизди иштеп алып акысын алып алып кайра кетип кеткен күндөр болгон. Азыр болсо чек аранын баарын жаап таштады, жабылбаш керек эле. Анын баары тең биздин келишимдер боюнча бул чек ара көп чек аралардын баары ачык болуш керек, элдер эркин кирип чыгып туруш керек болгон. Эмне үчүн жабылып калды? Анткени биздин бийлик алардын бийлиги менен сүйлөшө албагандыктан. Азыркы биздин чек арада жашап аткан адамдардын, ошо чек ара аймакта жашап аткан биздин адамдардын шоруда бул жөн эле. Же ал жака кирип чыга албайт. Кенен анткени аякта анклавтар бар. Бир Кыргызстандын бир айылынан экинчи айылына өтүш үчүн Өзбекстандын бир аймагын аралап өтүш керек. Мына өтө албай ошондон азыр алар сыздап отурган кези да. Негизи эле буга чейин эки өлкө ортосунда мамилелер кандай болуп келген? Эми ар кандай мезгилдер болгон, абдан жакшы убакыттар болгон. Мен иштеп турган министрлик эми 2000-чи жылдардын баштарында кырдан соңгочу биз кенен эле кирип чыгып жүрчүбүз. Айылды жана чек арачылар токтотмой деген да жок болчу. Мен укук коргоо кызматкери катары мени бир токтоткон күндөр болгон эмес. Оштон Жалал Абад көчөсүн Ханабат аркылуу өтөсүң. Эң кыска жолда 40 мүнөттө 50 мүнөттө кирип барасың. Эгерде азыр өзгөн аркылуу айланып бара турсаң 1 саат 1 жарым саат убакыт керек болот. Ошо түз эле кирип жүрчүбүз. Аксыга барыш үчүн Наманган областына кирип алып турган бойдон Аксыга барып калчубуз. Мына азыр андай жок да азыр. Азыр биздин укук коргоо органдары биздин жетекчи кызматкерлер дагы аякка жүрө албайт да. Жөнөтмөп түгүл. Ошон үчүн бул кырдаал тездетиш керек. Мындай кырдаалдын жаралышына эмне түрткү болду деп ойлойсуз? Жаралышына азыркы биздин бийлик менен Өзбекстандын бийлиги ортосундагы сөз таба албагандыгы. Биздикилер мына мен иштеп жүрдүм акыркы коопсуздук кызматында 2010-чу жылы иштедим. Биздин мурдагы президент убактылуу өкмөттө иштеген президентибиз Роза Отунбаева дагы барып Ташкентке барып же Ташкенттен Каримовду жака чакырып сүйлөшө алган жок бул жегенен 5 жылдан бери мына 6 жылга жакындап калды. Азыркы президент Атамбаев дагы өзү барып сүйлөшө алган жок, чакырып да сүйлөшө алган жок. Но элдин кызыкчылыгы үчүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн муну барыш керек да. Эгерде бул мамлекеттин жетекчилери ушу элдин жүгүн мойнуна артып алгандан кийин, элдин мамлекет журттун башчысы болгондон кийин, мамлекет жетекчиси болгондон кийин ушул маселени каалайсыңбы калбайсыңбы чечиш керек да, аракет кылыш керек да. Биз андай аракеттерди көрбөй атабыз. Унчукпай жатышат, кырдаал кандай өнүксө ошондой өнүгүп атсын деген сырттан карап тургандай эле сезилип атат да. Андай болбойт да. Канча деген адамдар кыйналып атат берге. Кээбизде туугандарынын тажысына бара албай калгандар бар, бала акырадын тойлоруна бара албай калган күндөр бар, эмени чек араны жаап коюп алардын маселесин ким чечиш керек? Өзү тияктагы эле чече албайт, жергиликтүү бийлик чече албайт. Муну борболоштурган бийлик гана чечет. Анткени мамлекет жетекчиси, биздин өкмөт башчылары чечиш керек. Болбой атканы көрүп атпайсызбы? Мен дагы ушул маселеге токтоп келип атам. Мына баары тең азыр тойлоп алып тойдо жүрүшөт. Той болуш керек. Анткени бул деген биздин Кыргызстандын маданиятын, биздин тарыхыбызды, биздин каада салттарды кандай калк экенин көрсөткөн элге бул керек нерсе. Бирок керек болсо бүт ото баш менен ошол жака кирип кетпеш керек да. Бирөө калыш керек да, макул аякы президент болсун, тегерегиндегилер болсун, калгандары отуруп иштеш керек эле да. Жана төрт жаранды барып аракет кылса болот эле. Мен азыр ойлоп атам, муну мамлекет чече албай калды го деп ойлоп атам да. Мамлекет чече албай калды. Ошон үчүн муну жанагындай элдик дипломатия менен чечишпесе болбой калды деген мен ушундай бир тыянакка келип атам. Мен да азыр отуруп алып ошо түштүктө көп иштегенде мен ошолки Өзбекстандын коллегалары менен тыгыз иштегенбиз. Анткени коопсуздук маселеси бул жанагы бир мамлекеттин өзүнүн күчү менен жасаганга болбойт. Кээбизде бул мамлекетти чогулуш биргелешип алып эки мамлекеттин коопсуздугун бирге кармасаң эки мамлекеттин коопсуздугун бирдей сактала тургандай кырдаал түзүлөт. Мен ошолки өзүнүн коллегалары менен абдан бирге иштешкем. Алар азыр деле көбү пенсияда болсо кээ бирөө иштеп жүрөт, жетекчи кызматтарда иштеп жүрөт. Мен ойлоп атам, азыр ошолорго кайрылып туруп ошолор менен чечип туруп народный жанагындай элдик дипломатия менен барып келип ушулекини көмөк көрсөткүлө. Азыркы төрт жаранын кандай күнөөсү бар? Кырдаалдын гана жөн эле курмандыктары болуп ошол жакта жатышат. Алардын үй бүлөсү бар, бала бакырасы бар. Алар абдан бияка отуруп алыптыр, күнүгө мамлекет чечпесе үмүтүн үзүлө башташты. Анан ошондон жанагы чакырыктар чыга баштады элдин арасында. Анан биз бир саясатчылар чыкпадыбы? Анда бизге мүмкүнчүлүк бергиле, бизге уруксатты бергиле, биз анда күч менен барып алып келели дегенде. Бул күч менен алып келгенде эки мамлекеттин ортосунда бул чоң чатакап келет да. Куралдуу күчтөрдүн колдонуусуна алып келет. Бизге керек болсо эки, бизге керек жок. Анткени элдердин ортосунда эч күнөө жок. Алардын элинде, өзбек калкында, кыргыз калкында эч күнөө жок.
анткени азыркыдай аракеттер наоборот ошол эки эки мамлекеттин элдеринин ортосуна болгон мамилеге чоң бир зыян алып келип коюшу мүмкүн. Мамлекетаралык катнашка да чоң зыян алып келип коюшу мүмкүн. Мына көрдүңөр, мамлекеттин чечпегени өкмөттүн шалакылыгы элдердин мондай болгон аракетине алып келип атпайбы? Марат Муканович, сиз болсо коопсуздук кызматында көп жыл иштеп жүрдүңүз. Анан негизи эле азыркы учурдагы коопсуздук багытындагы абал деги эле кадрдык саясат бул тармакта кандай болуп жатат деп ойлойсуз? Билесиздерби, могу коопсуздук кызматтар атайын кызматтардын эгерде ушул эки мамлекет ушул органды эгерде туура пайдалана турган болсо, кандай мамлекет болбосун, демократиялык мамлекет болобу же диктатордук мамлекет болобу, любой мамлекет системада эгерде ушундай коопсуздук кызматын туура пайдаланып ошол экинин мүмкүнчүлүктөрүн, ошонун жөндөмдүүлүктөрүн абдан мамлекеттин кызыкчылыгына пайдалана турган болсо, ички проблемалардын көптөрүн баарын токтотуп койсо болот, алдын ала болдурбай койсо болот. Мисалы, биз баарыбыз интернеттен көрдүк. Мына биздинки мурдагы биздин Аскар Акаев президентибиз, мурдагы президентибиз бир интервьюсунда айтып атат, могу Азаттыкка берген интервьюсунда айтып атат: менин эң чоң катачылыгым ушул коопсуздук кызматтын жетекчисине туура эмес дайындап алганым, деп атат. Эгерде ошо коопсуздук кызмат мага туура маалымат убагында берип, кырдаал жөнүндө туура маалыматтарды берип турганда мындай 2005-те окуя болбой калмак беле деген өкүнүчүн айтып атат. Бул бир жагы. Жакында дагы бир Белоруссиянын бир телевидениясында интернетте көрүп калдым, бир журналист мурдагы президент Курманбек Бакиевден да сурап атат: сиз кандай дейсиз, менин эң чоң кемчилигим ошол кездеги биздин коопсуздук кызматтын жетекчисин туура эмес дайындап алыппырмын, ошонун кесепетинен 2010-догу жанагындай чоң жаңжал болуп кетти, мага маалыматтар убагында келген жок, биз ошо кырдаалды көздөй албай калдык, деп атат. Менде бир суроо турулат: өкөнөттөн ким жолтоо болду? Профессионалдарды, кесипкөй адамдарды, билимдүү адамдарды, тажрыйбалуу адамдарды ошол эки коопсуздук кызматына коюп коюп туура иштеткен ким аларга жолтоо берди? Өкөт чечти да, башка ким чечти эмес да, убагында ким аларга жолтоо болду? Мына азырда кырдаал, сиз суроо берген жанагы кадрдык саясат кандай болот, азырда ошондой кырдаал туруп атат. Биз өткөн окуялардан сабак ала албай атабыз. Мына биздин азыркы бийликтин иштегенине 5-6 жыл болуп калды. 5-6 жылында биздин атайын кызматтын 4-5 жетекчи алмашты. Бул деген абдан опуталдуу нерсе. Жетекчиден бизде 100% ошол эки иштин жакшы жылышына же жаман болушуна 100% ошо жетекчи себеп болот. Эгерде жетекчи билимдүү жетекчи, ошол эки кызмат боюнча окуу билими болсо, ошол боюнча тажрыйбасы болсо, анда жеңилирээк болот. Коопсуздук жагынан биз анча мынча кооптонбой, коркпой койсок болот, анткени алар өзүнүн жумушун билет, профессионалдар. А эгерде азыр эмне болуп атат бизде? Азыр мамлекет жетекчисинин тегерегиндеги мүмкүн аларга өтө ишенимдүү адамдар болушун, бирок ишенимдүү адамдар эле ар кайсы же билими жок болсо, же бир күн ошо кызматтарды иштеп көрбөгөн адамдар болсо, алып барып ошол экинин баарын жетекчи кылып дайындап коюп атат, алар эмне жумушту алып барылат? Эгерде тынчтык убак болуп, коркунуч болуп турса, жана өтө берет ал оокат. Тиги ичинде профессионал биздин жигиттер бар, алар акырын өзүнүн жумушун жасай берет. А бирок кырдаал курчуп кете турган болсо, бизге чоң коркунучтар келе турган болсо эмне кылыш керек? Ошо атайын кызматтар, күч түрмдардын уюштуруу иштери биринчи орунга турат. Кандай уюштурсаң, ал кезекте бир күн эмес, бир саат эмес, мүнөттөр уже ролөнүп коет. 10 мүнөткө кечиксең, кырдаал таптакыр башка өнөкөттө өтүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан адамдар кантип ушундай мамлекеттин деңгээлинде чоң деңгээлде ушул эки уюштуруу иштерин кантип жасай элет? Эгерде өздөрү ушул иш жөнүндө билими да жок болсо, бир күндө тажрыйбасы жок болсо, кантип уюштурат? Анан мамлекеттин жетекчисине булар ишенимдүү адамдар ошого сатып кетпейт деген эле принцип менен алып бара берсеңда иштик оңолбойт. Мисалы, мен сизге айтып берейин, биздин мына мали КМШ өлкөлөрүнүн ичинде Арменияны карап көрсөңөр, Арменияда ушул улуттук коопсуздук боюнча анан жанагы ички иштер министрлиги органдары боюнча мыйзам бар. Ошол эки мыйзамда тең, эгерде улуттук коопсуздук кызмат жетекчиден кете турган болсо, анын ордуна только ошол эки улуттук коопсуздук кызматында иштеген адамдар, кызматкерлер анын орун басарларынан же ошо башкармалыктын жетекчилеринен гана дайындай алат. Четтен бирөөнө да мыйзам келгенге мыйзам жол бербейт. Ошондой эле ички иштер органдарына дагы ушундай. Министр кете турган болсо, министр только орун басарларын жана башкармалыктын жетекчилерин гана тандап койгонго мамлекет жетекчи укуктуу. Башка жактан өзүнүн жардамчылары же көчөдөн башка билген адамдарды алып барып койгонго мыйзам жол бербейт. Мына ошондуктан
аякта коопсуздук маселеси жагынан мындай стабилдүүлүк болуп атат да. Кадрлык саясат да стабилдүү болуш керек. Саясий кырдаал кандай стабилдүүк болсо, кадрлык саясат да стабилдүү. Мына биздин коңшу мамлекет Кытайды карап көрөлү. Аякта биз жерге отурганда 15 жыл эч ким нааразы болбойт. 15-20 жылга чейин жетектейт кээ бир органдары. Анткени бул коопсуздук маселеси көп маалыматты талап кылган, көп тажрыйбаны маалым кылган, көп билимди талап кылган нерсе. Бир жерде барып кырдаалды билиш үчүн убакыт керек. Кадрлардын мүмкүнчүлүктөрүн, жөндөмдүүлөрүн баарын иштетиш керек. Анан барып эле отуруп калып эле баары тең эле мен билем деп салганда бул мамлекетке дагы, коомго дагы абдан опурталдын нерсе. Марат Муканович, убактыбыз аяктап калды. Биздин студияга келип, маанилүү маек куруп бергениңизге сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер акшам берүүсүн көрдүңүздөр. Биздин студиябыздын коногу Таза Кыргызстан партиясынын лидери, мурдагы коопсуздук кеңештин катчысы Марат Иманкулов Муканович болду. Саламатта туруңуздар.